Биякта соода 600 сомдон. Уралдын покрышкалары 5000 сом. Салам алейкум, кымбаттуу менин каналымдын катталуучулары! Бүгүн 29-декабрь. Анда эмесе, жаңы жылдык тасмадан бир кыска мөөнөттүк тасма чыгарып берем. Анда эмесе, көңүл бургула, лайктан баскыла. Индюктар бүгүн абдан көп базарда. Анда эмесе, салам алейкум. Ассалам алейкум! 29-декабрь, Сокулук мал базары. Сокулук мал базарына келдик. Бүгүн буюрса, азыр тоок базарга кирип, кыска тасма тартып берем. Тоок базарда киши абдан көп, индюктар көп чыккан окшойт. Мынакей, тоок базар, тетиги жак мал базар. Ошо менен өйдө чыксаңар эле, тоок базар болуп саналат да. Азыр жаңы жылдын алдында баалар кандай экенин көрөбүз. Так, 1500 сомдон светлая брама. Ал 2000 дейт. Кубинский светлый брама турбайбы? Брама светлая кубинская. Буларчы канча, байке? 600 деп. А, 600дөн. Номериңизди берип коеюнбу? Ютубка номериңизди берип коеюнбу? Так, светлая брама 1500 сомдон. Жакшыбы? Тиги наркы чоңгусу 2000 сом. Тетиги жаш тооктор обычный. Быйылкы жаз. 600 сом. Бекиштер канчадан, байке? 600 сомдон, э? Актары 600 сомдон экен. Вот так. Кайсы жак тартып кетебиз? Жаш индюшкалар окшойт, эркек. Аба сиздикиби? Канчадан булар? 3000ден, э? 3000 сомдон. Где-то 6-7 чыгат, э? Чыгат там. 6 чыгат, э? 6 килограмм чыгат. Бул ургачылар окшойт, э? Силердики, э? Канчадан? 2000 сомдон. 2000 сомдон. Бул где-то 4-5 килолуктар, э? 5 кило болуш керек, э? Үйдө дагы көп барбы, э, сизде? Так, бул жерде мына жаш короздор экен. Сойгонго короздор. Буну канчадан деди? 600дөн, э? 600дөн, 550дөн. Могу корозторду сойгонго нормальный экен. Полу брамалар бар экен, тетиги. Адлерлер бар экен. Полу адлерлер, кыскасы, чисто бульонныйлар да. Канчадан экен, байке? 600 канчадан? 600дөн, э? 600 сомдон. Булар 550дөн экен. Нормально, чо. 600 сомго сонун эле. Бул базар негизи арзан да, Сокулук базар. 800 сомдон дейт, э? 800 сомдон экен могулар. Так, бунун ээси жок экен, бизде бүгүн. Бройлер го дейм. Бройлер. Так, бройлерлер коп 500 го дейм. 300 сом дейт. Жашы канча экенин билбейм. Өткөн жумада турса керек. Биякта соода жүрүп атат. Жаш короздор, тооктор экен. Тетигилер 600 сомдон экен, кыскасы. Баягы уже чоң индюктар бар экен, уже тетиги сакалдары чыккан астында. Ээси барбы, жокпу билбейм, азыр көрөбүз, сурайбыз. Чоң экен булар уже. Кара түстө эркектери да бар экен, тиякта ургачылар бар экен могу жерде. Мынау экөө кетти уже. Кыскасы, 3000 сом дейт орто индюктар. 6-7 килограмм чыга тургандар 3000 сомдон. Жаш ургачылар 2000 сомдон. Бул эмне? Брама темный, э? Жок. Черный брама? Пепел. Кохинхинби? Пепел. Жок, тиги пепельный экен, э? Ошо балдар. Канчадан булар, байке? 600 сом балдар. 600 сомдон. 600 сомдон. А наркы өзүчү, байке, короз? Короз 2000. 2000 сом. Пепельный брама турбайбы? Бөт чыгарып. Могу жерде да бар бул ичинде. Булар да 600дөн, э? Ошо балдар, буттар ушундай. 600 сом болот. Үйдө барбы, байке, дагы же болдубу? 1500 сом. Адилдери канча, байке, короздор? Эмне сурап атат? 1000 сом, э? А могу леггорн далматинец го, э? Черный пестрый австралорп. Ал канча? Ал деле 1000 сом. А биякта да бар турбайбы? Ооба, 1000 сомдон, 1000 сомдон экен. Так, адлер серебро, черно пестрый австралорп деп берди. Жактан короздор 1000 сомдон. Негизи эле Сокулук базары арзаныраак башка базарларга караганда. Сиздики канчадан, байке? 3000ден, 4000ден. Үчтөн өйдө экен да. 3000ден өйдө. Олар мисалы алты жети чыгат, э? 8 килограмм чыгат. 8 чыгып атабы, э? 8. 8 килограмм чыгат экен. Жакта машинеде да бар экен. Эки жарым, э, 2500 сом. Мекиштерчи? 2,5. Мекиштер 1500 сомдон, бул 2500. Сеники канча экен? 1500, 1500. Бул деле бир жылдыкпы, э? Бир жылдык, 1500 сом. Мынакей, могу 1500, наркы турган 2500 сом. Бойчатниктер барбы, жокпу бизде? Так, 700 сомдон жаш петушоктор, полукровный, и адлер, и кучинский, полубрама, кыскасы, баары бар экен канында. 700 сом. Жалаң жаш короздор экен. Так, биякта жаш индюшка бар экен. Канчадан? Ассалам алейкум. 1,5 миң сурадым. Так, мына соода болуп атат биякта, соода. Канча берип атасыз? Төртөөгө 5000. Төртөөнө 5000, э? Төрт ургач турбайбы, э? Бир 9000ге алтөөсүн сурасам, бербеди. Эми 5000ге төртөөнү сурап атам. Сатып бердим 1800дөнчү. Так, адлер. Адлерлер канча, байке, эжеке? Адлер, э, бул сереброст. 5 ай, 4 ай. Жаш окшойт, э, бул? 7 айдан 8 айга. 7 айдан 8 ай кетип тур да. Булардын шпорулары кечирээк чыгат экен да анда тигилерге караганда. 7 айдан 8 айга кеткен экен. 6000 немеси баягы. Баары эле бир возрасттагылар, э, булар. Уже жумуртка туып атыптыр да анда, э? Жок, эрте жаз. Эрте жашта. 600 дедиңиз, э, баасын? 800. А, 800дөн дедиңиз. 800 сом экен. Адлер серебро. Ого, биякта эмне соода жүрүп атат? Бройлер. Бройлерный тушкалар потрошенный 350 сомдон килограммы. 3800 экен, э? 330 сом. 1330. 1330 сом. Коп 500төр. 80 күндүк бройлерлер. Эң чоңу 7 килограмм. 308. Өзүм союп жедим. Кыскасы, ушундай. Ладно. Жайма базарда чыгып тур бияка. Рожковый ключ. Лопатки. Могу Уралдыкыбы, байке? Иә, канча турат покрышка? 500дөн. Уралдын покрышкалары. Так, Уралдын покрышкасын сурагандарга 500 менен 0500 895. 795 895, 500 сомдон. Сокулук базары. Сүйлөшүп алгыла. Может, по пути ала кетесиңер. 600 сомдон экен. Тоок деле, корозу деле. Ар кандай экен, э? Леггорн да бар окшойт, э? Леггорн да бар экен, э, тиякта. Леггорн бар экен. Калгандары поместной экен. Жакшы. Бүгүн базар чоң экен. Индюшкалар где-то бир 2000, 2500 сомдуктар болуш керек. Булар средний индюктар. Сеники канча? 3000 сом да. Канча, бир жыл боло элек, э? 6-7 ай. 7,5. 7,5 ай. Сеникичи? 5000 сом, а? Сеники деле возрасты жаш экен, э? Жаш. Мына жакта семейка бар экен, бир мекиш, бир короз. Канча экен бул? Баасы канча мунун? 3500. Наркыларчы? 5000. Семейка, а, ар бирөөсү, э? Ар бирөө 5000 сом, 5000 сом, 5000 сом. Так, вот семейка, ар бирөө 5000 сомдон. Каз кимдики? Твои? Почем они? 700. 700, 700 сом, 700 сомдон экен каздар. 650, да? 650. Канчадан булар? 2,5, 2500 сом. Ургачылар экен булар. 3000ден болуш керек, э? 3200, 3200. Где-то бир 7 кило чат болуш керек, э? 5-6 килограмм. Жакшы. Так, каздар 1000 сомдон, 1000 сомдон. Так, булар 2500 сомдон экен, жазкылар, ургачылары тигине астында, үстүндө короздор. Багажда да бар экен. Бала бала жакшы. Канчадан экен бул, эжеке? 2500, 2500 сомдон. Кыскасы, индюшкалар 2500дөн өйдө экен да. Канчадан булар? 2000ден, 2000 сомдон. А биякчы, өрдөктөр серкиби, э? Биякта өрдөк көп го аябай. Ээси жок экен, канчадан экенин я не знаю. Өрдөктөр, кыскасы, ушундай. Сиздики канча, эжеке? Үчтөн, үчтөн. 3000 сомдон, 3000 сом. Жаш эле экен, э? 7 ай, 8 ай. Ой, эми кызыл. Эми. Так, 3300 сомдон. 7 килограмм, 7 килограммдан чыгат экен. Вот так вот. Так, бул жашыраактар 2500 сомдон экен, 2500 сом. Так, өрдөктөр 400 сомдон. Им уже по сколько? Им уже по сколько? Три, чуть больше. А, это осенний, да, получается? Да. 3 айдан өткөндөр экен да. Уточки. Уточки. А, селезень нет. Эркеги жок, жалаң ургачылар экен өрдөктөр. Так, кыскасы, индюктун баасы 2000 сомдон өйдө, 1,5га деле тапса болот экен базарданчы. Ар бирөөнө токтолуп эле коеюн, ар бирөөнүн баасын сурап. Голошейка. Голошейки ваши, да? А, голошейка канча экен? Голошейкалар. 400 сом, да? 400 сом голошейкалар. Ваши по три? 3500. 3500. 3500 сом. 3500 сом. Так, белый джерси короз 1000 сом, наркы каралар деле 1000 сом. 6 айлыктар. Кастар канча, байке? 1000ден болот. 1000 сом болот кастар. Ого. 1000 сомдук кастар экен. Короз 600дөн өйдө, 800дөн, 800 сомдон корозтор. Сойгонго жарайт уже. А могул эмне порода булар? Индоуткабы? Жок, булар фаворит. А, голубой фаворит турбайбы, а? Голубой фаворит. Голубой фаворит 800 сомдон, э? Мынау эркек, э, селезень? Могул бул да кара, башы кара эркек, могул экөө. Ургач. 800 сомдон эркеги. Темный башы, тиги болсо көктөрү ургач. Голубой фаворит. Короз булар да. Булар 700дөн. 700дөн, э. Так. Бул дакаштыктар. Почем твои? Почем они? Твои? По 500. А, 500 и самый 600. 3300 сомдон. Бүт эле эркектер го, э? Эки эле маселе калды. А. Эркектер 3300 сомдон. Жакшы. Так, дальше кеттик анда. Чубатый вороз бар экен шапкасы менен. Мына жерде трехрядный, үч кырдуу, мына көрүнөт, коронаобразный. О, корозтор канчадан? 650 сомдон корозтор. 650 сомдон. Бир гана мекиш башка бүт болот чыгып. Так, булар болсо 3000ден өйдө, 2500гө мына кичирээктери. Средний 2500 сомдон. Мына жерде чоң короз бар экен. О, короз канча, эжеке? 1000 сом. 1000 сом. 1000 сом дейт мына короз. Канчадан? 1000 сом, 1,5, 1500 сомдон, а? Биякта бир каз кетти. Мына жерде чоң короз бар экен. Могу жаштары канча экен? 2000 сом. Буларчы? 2,5? Булар 3. 2,5 оттан да. А, 2,5 оттан. А так 3000 сомдон в розницу каждый. А бул кастарчы? 1000 сомдон. 1000 сомдон, а? 1000 сомдон. Так, эми ар бир нерсеге токтолбойлу коеюн. Индюктун баасын түшүндүңөр да, 1800дөн 4000 сомго чейин. Так, короче, мына 800 сомдон тооктор. Жөнөкөй тооктор 550 сомдон өйдө кетет экен да. Индюктар 1800дөн 5000ге чейин. Сиздики канчадан? Вообще алсаңыз 500 сом. 500 сомдон, э? Короздор турбайбы бүт эле? 500 сомдон короздор. Жакшы, арзан экен. Так, палевый брама, э? Канча экен? 650 сом палевая брама. Ну все, базар ушундай, туугандар. Базар бүттү. Мен көп го деп ойлоп атсам, сатып алуучулар көп экен, бирок сатуучулар азыраак экен. Анда жаңы жылыңар менен, кийинки чыгарылышка чейин жаңы жыл жакшы тосуп, жакшы жылдардан болсун. Баарыңарга ийгилик.